Биздин камерабызды берип койгула. Камеру нашу отдайте. Похищение это будет. Похищение проекта «Не сахар» камерасын алып алдыңар силер. Бериңиз. Уурдап алган болосуңар. Хорошо? Уурдап алган болосуңар биздин камераларыбызды. Берип койгула биздикин. Ал элдики. Элдин камерасы ал дагы. Ал да элдин камерасы, берип койгула дейм. Эмне жерде турат? Тартчы. Жок, турат. Тартчы. Мына, тартып атам. Мына, кирип эле оңго болсо, кет эшиктен. Мына, төрт эле болуп калды. Мен камераны берип койгула дейм биздин. Сен тартып турчу, ушул кирбегиле. Столдун үстүндө турат. Кайсы телефон? Кайсы телефон? Пакет коюп турсуң ушул адам. Камераны берип коркпойсуң. Мен камераны берип койгула. Азыр берип койгула. Умардын камерасын бербей атат бул жерде. Тартканыңар. Неге? Неге тартканыңызды? Чыгаргыла. Эй, кыргыз элине жаза алсаңыздар, эй. Чыгаргыла. Эй, элине жаза алсаңыздар. Берип койгула дейм камераларды. Эй, эмне кое бер? Кое бербе. Камераңызды берип койгула. Эй, мойнума түртпөй алдым. Умар тат. Түртпө мойнума. Камераны өргүлө, болду, чыгабыз. Камераңызды берип койгула биздин. Биздин камерабызды берип койгула. Берем деп. Азыр бергиле. Азыр берип койгула. Эй, жооп берип каласыңар. Камерабызды берип койгула. Милиция чалдыңарбы? Конторага баргыла. Я. Чал. Жок, мына ушул жерден бергиле. Бул жерден бербейт. Тияка. Милиция чалып коюңарбы? Берчи. Анар тартып атасың. Алло. Камераны берип кой, болду, кетебиз, чыкпадык эшикке. Тияка алып кет. Мен камераны берип койгула. Ошол жактан кирип тарттым. Алло. Салам алейкум. «Не сахар» берүүчү, менин атым Умар Даданов болот. Абдыш Ата компаниясы нитро чыгарган жерге келгенбиз. Биздин жумушубузга тоскоолдук жаратып, камерабызды тартып алышты, бербей атышат. Келип жардам берип койгулачы бизге. Абдыш Ата көрүп аткан. Ооба, көрүп аткан. Көрүп аткан. Оо, бери. Транспорт. Транспорт дейт. Булар азыр камерабызды алып бирдеме кылган атышат. Булар эртерээк жиберип койчу. Ассаламу алейкум, достор. Азыр кайрылып кетейин дегем. Көптөгөн суроолор болуп атат. Мага чалып атышат, жазып атышат. Абдыш Ата компаниясы нитро чыгарган заводко барганбыз. «Не сахар» долбоорунун камерасын алып алышкан, бизден тартып алышкан. Ичинде көптөгөн информациялар бар болчу. Дагы деле биздин камерабыз жок, флешкабыз да жок, бере элек. Мен баардыгыңыздарды окуп атам, колдооңуздарга чоң рахмат. Анан дагы айта кетчү нерсе, азыр биз тарапка жанагы хейтерлердин аркасынан чабуул жасалып атат. Көптөгөн комментарийлерде бизди туура эмес багытта атайын жалданма адамдар менен жазып жиберип атышат. Бирок кыргыз эли аркабызда бар, биз мыйзамды гана талап кылабыз. Баардыгыңыздарга чоң рахмат.